Жапонияда коронавирустан улам карантинге алынган саякат кемеде бир кыргызстандык бар экени расталды. Кыргыз өкмөтү ага индет жукпаганын билдирди. Казак полициясы кордойдогу тополоңго түрткү бергени жоромолдонго мушташка байланыштуу дуңган тектүү 3 бир тууганды кармады. Аларга полицияга кол салган деген айып коюлду. Киевтин аэропортунда өткөн айда Иранда атып түшүрүлгөн учакта шейит кеткендерге арналган эстелик ачылды. Саламатсыздарбы. Бүгүн азаттыкта дүйнөдөгү жана чөлкөмдөгү бул жана башка жаңылыктар менен кенен тааныштырабыз. Студияда Кубат Касымбеков. Кыргызстандын тышкы иштер министриги Жапониянын Якогама портунда коронавируска байланыштуу бир канча күндөн бери карантинде турган Diamond Princess круиздик кемесиндеги кыргыз жараны да илдетке кабылганы тууралуу маалыматты четке какты. Билдирүүдө ал жаран менен бир каютада жаткан адамга вирус жуккандыктан Кыргызстандын жараны дагы ооруп калышы ыктымал деген шек жаралганы, бирок андан вирус азырынча аныкталбаганы айтылат. Ал ортодо соңку бир күндүн ичинде Кытайда өпкөнү сезгенген жаңы вирустан 100 адам ажал тапты. Кененирээк Эленора Бейшенбек кызы айтып берет. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги World of Cruise журналынын Diamond Princess кемесинде вирус жуктуруп алган 450 ашык адамдын арасында кыргыз жараны дагы бар деп жазгандарын төгүндөдү. Анда Жапониядагы кыргыз элчилиги Йокогама портунда 3 февралдан бери вируска байланыштуу карантинде кармалып турган кемедеги кыргыз жаранынан маал-маалы менен кабар алып жатканы, андан оорунун белгилери табылбаганы айтылат. Ал ортодо Жапон премьер-министри Синдзо Абе кемедеги оору жукпаган жүргүнчүлөр ушул жуманын ичинде карантинден чыгышы ыктымал экенин билдирди. Жапониядагы саламаттыкты сактоо жана социалдык камсыздоо боюнча эл аралык университеттин профессору Коди Вада вирус аныкталбаган жүргүнчүлөр баары бир сактык чараларын тыкыр сакташы керектигин эскертти. Биз баарын текшерип жатабыз. Арасында азыр вирус чыккан эмес деп чыкканы менен баары бир ооруга кабылган адамдар да болушу мүмкүн. Ошондуктан биз алар колдорун тез-тез жуу, эл көп чогулган жайлардан оолак болуу сыяктуу сактык чараларын катуу сакташсын деп айтып жатабыз. Ошондой эле алар оорунун белгилери аныкталар замат дарыгерлер менен чукул байланышсын деп атайын телефонда уюштурдук. АКШ бул кемедеги жүздөгөн жарандарын 2 учак менен алып кеткен. Эми алар дагы 2 апталык карантинде болушмакчы. Вирус жуккан америкалык жүргүнчүлөр ушул туштан Жапон ооруканаларында дарыланып жатышат. Кемеде жалпысынан дүйнөнүн 50 өлкөсүнөн 3700 жүргүнчү бар экени айтылган. Арасында Казакстандан 4 жараны, 2 аял менен 8 жана 12 жашар 2 бала дагы бар. Кытайда соңку бир күндүн ичинде өпкөнү сезгенген бул вирус дагы 1900 жакын адамдан аныкталды. Ошентип ооруга кабылгандардын саны 72000 кишиден ашты. Соңку бир күндүн ичинде оору 100 адамдын өмүрүн жалмады. Алардын катарында оору биринчи чыккан Ухан шаардык ооруканасынын башкы дарыгери 51 жаштагы Лю Чимин дагы бар. Ошентип бул оорудан өлгөн адамдардын саны 1800 ашты. Кытай бийлиги жалпысынан 12000 ашык киши сакайганын маалымдады. Эленора Бейшенбек кызы, Азаттык. Аларда Киевдеги эл аралык аэропортто өткөн айда Ирандын аскерлери тарабынан атып түшүрүлгөн жүргүнчү учакта каза тапкандарга арналган эстелик ачылды. Тегеран Киев каттамындагы Боингде бараткан 176 кишинин бардыгы Иран, Канада, Украина, Британия, Германия, Ооганстан жана Швециянын жарандары мерт болушкан. Эстеликти ачууга арналган дүйшөмбүдөгү жыйында Украина лайнерди атып түшүрүүгө тиешеси бар бардык адамдарды жоопко тартуу талабын кайтылады. Айнура Жекше кызы баяндайт. Трагедиядан 40 күн өткөн күнү 17 февралда Киевде авиа кырсыкта ажал тапкандарды эскеришти. Украин баш калаасындагы Борисполь аэропортунда орнотулган мемориалдык ташка рейстин номери жана кайгылуу окуя болгон дата чегилген. Эскерүү иш-чарасына маркумдардын жакындары, Украин тышкы иштер министри Вадим Приставайко, коопсуздук кызматынын катчысы Алексей Данилов кырсыкта өз жарандарын жоготкон өлкөлөрүнүн расмий өкүлдөрү катышты. Иликтөө жүрүп жатат. Башкы прокуратура Иранга кайрылып биргелешкен комиссия түзүүнү талап кылган. Ал комиссиянын иши күнөөлүү адамдарды жоопко тартуу менен аякташы керек. Кнопканы баскан киши гана эмес, учагыбыздын кыйрашына,
борттогу бардык жүргүнчүлөрдүн өлүмүнө алып келген чечим кабыл алгандар мыйзам чегинде жазаланууга тийиш. Министр лайнердин кара кутусундагы маалыматтарды чечмелөөнүн бир нече варианты каралып жатканын айтты. Бирок Иран азырынча кутуларды Украинага берүүдөн баш тартып келатат. Өткөн ишембиде Канаданын тышкы иштер министри Франсуа Филипп Шампань Тегеранды эчтеке жашырбай тергөөнү ачык айкын жүргүзүүгө үндөгөн. Кара жашык Францияга жөнөтүлүшү мүмкүн деген бүтүмгө келдик. Ал жакта бардык жабдуулар, экспертиза өткөрүү үчүн бардык шарттар бар. Маалыматтарды чечмелөө украиналыктар жана башкалар үчүн ачык жүрөт деген ишенимде бар. Ага чейин Ирандын тышкы иштер министри Мухаммад Джавад Зариф Ислам Жумуриятынын кара кутулардагы материалдарды чечмелөөгө чамасы чектелүү экенин моюнга алган. Украинанын эл аралык аба жолдору компаниясынын Боинг 737 учагы Тегерандан Киевке учуп чыгары менен кулап түшкөн. Анын алдында Иран өзүнүн жогорку генералы Касем Сулейманинин өлүмү үчүн өч алуу максатында Ирактагы америкалык аскерлерге каршы сокку урган. Ислам Жумуриятынын жетекчилиги адегенде лайнер техникалык же башка себептерден кырсыкка учураганын растап келди. Бирок 3 күндөн кийин абадан коргонуу аскерлери учакты атып алганы моюнга алып, ал аталап эмес болгонун билдирген. Айнура Жекше кызы, Прага. Урматтуу көрөрман, сиз Азаттыктын жаңылыктарын көрүп жатасыз. Одон кеткен ушул жана башка баяндар толук топтомду биздин сайтыбызда бар экенин эсиңиздерге салабыз. Дарегибиз Азаттык чекит орг. Эми күндүн башка окуяларына кыскача токтоло кетелим. Казак полициясы Кордойдогу тополоңго түрткү бергени жоромолдонго мушташка шектүү деп дунган тектүү 3-1 тууганды кармады. Воюн Гуй аттуу үй бүлөнүн өкүлдөрүнө полицияга кол салган деген айып коюлуп жатканын Казакстандын башкы прокуратурасы 18 февралда кабарлады. Маалыматка ылайык 7 февраль күнү полиция Кордойдун Сортөбө айылында 3-1 туугандын бири айдап бара жаткан автоунааны токтоткон. Бирок айдоочу автоунаанын документтерин жана күбөлүгүн көрсөтө алган эмес. Ошондой эле полиция бекетине баруудан баш тартып жакынкы жердеги 2-1 тууганы турган үйгө кире качкан. Андан соң бир туугандар үйдөн чыгып полиция кызматкерлерине кол салган. Бийликтин мындай версиясы боюнча Воюнгу үй бүлөсүнүн жана жергиликтүү дунган коомчулугунун пикири азырынча белгисиз. Казак бийлиги дал ушул мушташ Кордойдогу дунгандар менен казактардын чатагына алып келгенин жормолдоп жатат. Этикалар аралык кагылыштан 11 адам каза таап, 30дан ашуун үй, 17 соода жайы жана 47 автоунаа күйүп кеткен же талкаланган. Бир нече миңдей дунган калкы Кыргызстанга качууга аргасыз болгон. BBC менен Associated Press агенттиги жарыялаган жаңы документ Кытай бийлиги Шинжаңдагы мусулман коомчулугунун өкүлдөрүн кандай негизде лагерлерге жөнөткөнүн ачыкка чыгарды. Анда Шинжаңдын Каракаш округунун 311 тургунунун жана алардын 2000 тууган туушканынын таржымалы жазылган. Маселен, документте 65 жаштагы Юсуф аттуу адам, эки кызы жоолук салынып, паранжы кийген, уулу болсо саясий исламга ыктаган деген негизден улам лагерде туруктуу машууга жөнөтүлгөн. Дагы бир кишинин 5 жылга эркинен ажыратылышына коюу сакал койгону жана диний таалим берген топ түзгөнү себеп болгон. Анын коңшусу болсо чет өлкөдөгү адамдар менен интернет аркылуу байланышкан деген жүйө менен 15 жылга камалган. Алгач чет өлкөдөгү уйгурлардын колуна тийген бул документте белгисиз интернет баракчаны кокусунан ачып алганы үчүн да лагерге жөнөтүлгөндөр тууралуу сөз болот. Кытай бийлиги Шинжаңдагы уйгур, казак жана кыргыздар сыяктуу 100 миңдеген тургундар диний же саясий көз карашы үчүн кугун такталып жатканын четке кагып, алар кармалган саясий лагерлерди кесипке үйрөтүүчү борборлор катары мүнөздөп келет. Нидерландта жайгашкан Гаганын апелляциялык соту Орусияны мурдагы Юкос компаниясынын акционерлерине 50 миллиард доллар кенинде төлөп берүүгө милдеттендирген чечимди кайра калыбына келтирди. Мындай чечимди Гаганын арбитраждык соту 2014 жылы эле кабыл алган. Анда орус бийлиги компаниянын активдерин тартып алып, ошол учурдагы башчысы Михаил Ходорковскийди саясаттан сүрүп чыгаруу үчүн Юкосту атайлап банкрот кылышканы айтылган. Бирок 2016 жылы Гаганын аймактык соту Орусия эл аралык энергетикалык хартия ратификациялаган эмес деген негизде соттун бул чечимин жокко чыгарган. Кезинде Орусиянын кара май базарындагы башкы компаниялардын бири деп мүнөздөргөн Юкос 14 жыл мурда жабылган. Анын негиздөөчүсү Михаил Ходорковский салыктан качкан, мамлекеттин мүлкүн уурдаган деген айыптар менен жалпысынан 10 жылга соттолгон. 2013 жылы ага орус президенти Раим бергенден көп өтпөй өлкөдөн чыгып кеткен. Москва апелляциялык соттун соңку өкүмү боюнча Гаганын жогорку сотуна арызданганы жатат.
Amazon компаниясынын негиздөөчүсү Джефф Безос климаттын өзгөрүшүнө каршы күрөшкө багытталган долбоорлорду каржылоо үчүн экологиялык фонд түзгөнүн жарыялады. Ал бул фондко 10 миллиард доллар салууга ниеттенип жатканын Instagram-дагы баракчасына жазды. Жер бул баарыбызды бириктирип турган нерсе. Келгиле аны чогуу коргойлу, деп жазды дүйнөдөгү эң бай адамдардын бири. Экологиялык гранттарды окумуштуларга, активисттерге, өкмөттүк эмес уюмдарга берүү пландалууда. Безостун айтымында ал табиятты чындап коргоого багытталган аракеттердин баарын колдоого даяр. Forbes журналынын маалыматына караганда Джефф Безос азыр дүйнөдөгү эң бай адам. Анын байлыгы 130 миллиард долларга баалануда. Ал арада эл аралык космостук станциядан жакында эле кайтып келген италиялык космонавт Лука Пармитано да дүйнө коомчулугун климаттын өзгөрүүсүнө көңүл бурууга чакырды. Ал жер планетасында климат өзгөрүп жатканы космостон дагы анык көрүнүп турганын айтты. 43 жаштагы Лука Пармитано орусиялык жана америкалык космонавттар менен бирге февраль айынын башында жерге кайтып келген. Акыркы жолу ал эл аралык космостук станцияда жарым жыл болду. Ал эми өз карьерасында жалпысынан бир жылдай убактысын космосто өткөрдү. Пармитано космосто жүргөндө жер планетасында климат өзгөрүп жатканын барган сайын тагыраак байкаганын айтып берди. Ал дүйнөнүн булун бурчунда болгон суу ташкын, бурон чапкын, токойлорду чулгаган тилсиз жоону сүрөткө тартып каттап турган. I think that my conscience took some responsibility. Мен жоопкерчиликти колго алып коңгурууга кайын деп чечтим. Тилекке каршы мен орбитада турганымда бир катар кейиштүү окуяларга күбө болдум. Урагандарды, суу ташкындарды Австралияда, Түштүк Америкада, Африкада токойлор айла өрттөнүп жатканын көрдүм. Эл түшүнүшү керек, өзгөрүүнү артка кайтара албай чыгарбыз, бирок жок дегенде зыянды азайтса болот. Devastating events that happened while I was in orbit. Лука Пармитано былтыр декабрь айында Бириккен Улуттар Уюмунун климат боюнча конференциясына да космостон түз видео байланыш аркылуу катышкан. Ал Мадридде өткөн иш-чаранын катышуучуларына жердеги өзү байкаган өзгөрүүлөрдүн чоо жайын айтып берген эле. Биз айтып үлгүргөн эл аралык жаңылыктар мына ушулар болду. Алардын өнүгүшүнө azatik.org сайтыбыздан көз салып туруңуз. Ошондой эле биздин баардык видеолорду социалдык тармактардан, YouTube, Facebook'тан көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз азаттыгынын алгысы же Азаттык Медиа деген аталышта издеңиз. Айтмакчы, YouTube'ка комментарий калтырууну жана катталууну унутпаңыз. Саламатта туруңуздар.